Өлкөдө күйүүчү май бүгүнкү күндө социалдык маанилүү товарлардын тизмегине кирет. Монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги бул багытта майдын баасын көзөмөлдөп, мониторинг жүргүзүп келет. Үч этаптан турган көзөмөлдүн алкагында ар бир региондо күйүүчү майдын наркы текшерилип, анын жыйынтыгы тиешелүү жетекчиликке жөнөтүлгөн. Ассоциация менен ушул айыл чарбаминистринин отурумунда келишимдер түзүлгөн. Ал келишимдин шарты боюнча бүгүнкү күндө дистополь рынокто мисалы үчүн 44 сомдон сатылбаса, булардын дүң баасы боюнча беришет булар. 42 сомдон. И 42 сомдон дагы 40 тыйын ылдыйлатып ушундай меморандум түзүшкөн булар. Ошол жагын дагы эске алганда мен ойлойм, мына жазык талаа жумуштарына бир запастар дагы жетиштүү болот, анан баа дагы стабилдүү болот да. Акыркы маалыматтарга таянсак, жалпысынан баа стабилдүү. Андан сырткары мен ачык эле айтып коем, негизи баа көтөрүүгө жол бергенге толук мүмкүнчүлүк бар, жол бербейбиз. Эгерде ошондой факторлор болгон учурда бизде тийиштүү рычагтарыбыз бар. Ал мисалы үчүн эскертмелерди беребиз, эскертмелерди аткарбаган учурда административдик иш чараларды колдонобуз да. Ушул жаатты иштерди алып барабыз. Өлкөдө жыл башынан бери күйүүчү майга болгон баанын төмөндөп жатышы байкалууда. Орточо алганда бензин баасы акыркы 3 ай ичинде өлкө аймагында 5% төмөндөсө, Борбор калаада 8% арзандаган. Ал эми дизелдик майдын баасы болжол менен 1 сом 50 тыйынга же 3% төмөндөгөн. Учурда Борбор калаада күйүүчү майлар кандай баада сатылып жаткандыгын айдоочулардан сурап көрүүнү чечтик. Кичине билинет ооба. Эми ал жөнөкөй эле арифметикада 4 сом кымбатка караганда арзан болуп аткан ал. Солярка вроде как и хорошая, вроде как и не хорошая. Так что нам только приходится терпеть. Цены нормальные, как раньше были, сейчас чуть-чуть подешевело, лучше стало. Буга чейин 92 бензини 45 сом эле, азыр 38 сомго түшүп калды. Айдоочуларга жакшы, ылдыйлап баасы ылдыйлап жакшы болуп атат, жеңилдик. Жакшы. Белгилей кетсек, буга чейин айыл чарба министрлиги быйыркы жазгы талаа иштеринде 115 миң тонна күйүүчү май керектеле тургандыгын маалымдаган. Анын 90 миң тоннасы дизель болсо, калган 25 миң тоннасы бензин. Ал керектелүүчү күйүүчү май толугу менен алынып келинген. Белгилей кетүүчү жагдай өндүрүштүк кооперативдерге жана дыйкандарга ар бир литрине сатылган дүң баадан 40 тыйындан арзандатып берүү каралган. Ноябрь айынан бери бензин арзандап келатат. Эгерде мурун баяр 1 тонна баррель болсо $70 болуп атса, ал мына мисалы үчүн февраль айында $62 түшкөн болчу да. Азыр бүгүнкү күндө кайтара 68 көтөрүлдү да. Бирок биз баягы эски калдыктарыбыз бар, ошон үчүн биз мына 1-2 ай көтөрбөй тура алабыз да. Андан кийин дагы эле көтөрүлө берсе, акырындап кийин Кыргызстанда да көтөрүлөт. Бүгүнкү күндө Борбор калаада май куюучу жайларда А80 үлгүсүндөгү күйүүчү майдын баасы 39 сом 90 тыйынды. АИ92 маркасы 40 сом 90 тыйынды түзөт. Ал эми дизелдин баасы 45 сом 40 тыйынга бааланууда. Бул көрсөткүч аймактарда 2 сомдун тегерегинде айырмаланат. Айдар Темиралиев, Бактыбек Маматсаев, Жантай Макенов, Пирамида.